Ош облустук соту кош бойлуу аялы менен кайненесин сабап өлтүргөн адамга чыгарылган өкүмдү күчүндө калтырды. Видеого лайк басып жана каналдагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочуну да басканды унутпаңыздар. Бул тууралуу облустук соттун басма сөз кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, айыпталуучу Аанын иши 25-октябрда облустук сотко каралды. 2021-жылы 16-июнда Ош шаардык сотунун өкүмү менен Жазык кодексинин 130-беренеси киши өлтүрүү, 138-беренеси ден соолукка оор зыян келтирүү менен айыпталган Аа өмүр бою эркинен ажыратылган. Бирок анын жактоочусу өкүмгө нааразы болуп, Ош облустук сотуна апелляциялык тартипте даттануу келтирген. Анын негизинде Ош облустук сотунда иш өндүрүшкө алынган. 2020-жылы 22-октябрда Ош шаарында Аа кош бойлуу аялын жана кайненесин жыгач союл менен катуу сабаган. Анын кесепетинен аялы окуя болгон жерде көз жумуп, кайненеси 2 күндөн кийин ооруканага жеткирилген. Алган жаракаттан улам ал 5 күндөн кийин ооруканада каза болгон. Соттолуучу А окуя болгон жерден түнү менен белгисиз жакка качып кеткен. Ош ШИИБдин кызматкерлери тарабынан Бишкектен кармалып, камакка алынган. Кыргыз эл артисти Юрий Бобков тезинен операция керектелет. Юрий Бобков акебиз үчүн бир даана лайк басып коюңуздар. Бул тууралуу ырчы Анжелика жеке баракчасы аркылуу билдирди. Маалым болгондой, операцияга 8000 доллар керектелет. 2015-жылдан бери Юрий Бобков тизе муун оорусу менен ооруп келет. Себеби 27 жыл мурун автокырсыктан эки тизеси катуу жабыркап, көп жылдан бери азабын тартып жүрөт. Ошол оорунун кесепетинен эки тизедеги ашташкан муундарды жасалма муун алмаштыруу зарылчылыгы пайда болду. Операция Стамбулда эң алдыңкы дарыгерлердин көзөмөлүндө өтөт. Тизелери оорусунан баса албай, балдакчан жүрүп калды. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн сизден көптөн көп суранычым, акча каражаттан жардам берүүңүздү өтүнөм, делет билдирүүдө. Байланыш номерлери: 0555 12 75 10, 0700 12 75 10, Элсом 0708 60 68 70, Элкарт KISB 94 17 01 00 33 89 92 19. Номер банковского счета: 10 91 82 20 00 18 01 71. Лицевой счет: 41 71 80 24 13.